кыш чыкчак деле кайра эле ошо урап түшүп калат. Себеби бул имараттардын көрүп турасыздар пайда коюлбаган. Кадимки эле кирпичтен салынып ошондон ары 1940 жылы түптөлгөн бул имаратта азыр санэпид кызматынын ыкчам жардам көрсөтүү бөлүмү, башкача айтканда облуста массалык уулануу, жугуштуу оорулар катталган учурда калкка биринчилерден жардам көрсөткөн бөлүмдүн кызматкерлери отурат. Катарында 40 жылдан бери ушул имаратта иштеп келген кызматкерлер да бар. Айтымында бул жерде жер титирөө, катуу шамал, жамгыр жааган учурда кооптуулук жаралат. 1930-40 жылдардын ортосунда курулган здание. Себеби дегенде Улуу Атам экендик согуш маалында ушу жерде жарадарлар каралган экен, дагы бул жол узун эле бир эле здание болгон экен. А могул несуществующий ортосунан эле пластик менен эле бөлүнүп анан бизге как рабочий кабинет жасалып калган да. Азыр дагы баягы во время землетрясения коркосуңда кадимкидей эле шарак-шарак деп звуктар чыгып, мынабу эски зданиянын крышасы болгон үчүн түшүп калайын дейт. Бул жайда ушул тапта 20га жакын кызматкер эмгектенет. Буга чейин отурумдук ремонт иштеринин натыйжасында ички бөлмөлөрү оңдолгон, бирок абал канааттандырарлык эмес. Бул жерде оператив группа иштейт, оперативдик. Сана дел менен эпита делин оперативный группалар ушул имаратта отурабыз да. Андан башка тиги имаратта бизде особо опасный лабораториябыз иштейт, анан администрация. Анан бизде да аварийный абалда парасологический лабораториябыз отурат. Азырга чейин эме жок, орун жок. Анын санитарлык лабораториябызды да мындай бир эме кылганбыз, реконструкция эле кылып койгонбуз. Алар деле неме деш керек да? Жаңы здание керек. Имарат. Бизге муктаждык бар, э? Бизге аябай муктаждык бар жаңы здание курганга. Мындагы кызматкерлер үчүн шарт түзүү максатында оңдоо иштери жыл сайын эле жүргүзүлөт. Бир жолку ремонт иштерине 100 000 жакын акча каражаты сарпталат. Деген менен ал көрүнүш кыштан чыкканга чейин гана жетет. Эскилигине жеткени байланыштуу бул жерде жанагы оңдоо түзөө иштерине бир топ кыйынчылык жаратат. Оңдоо түзөө иштери жүргүзүлөт, жана жыйынтыгында ал бир жылга жетпей кайтып эле урап түшүп калган учурлар болуп атат. Себеби биринчиден имарат эски, эч кандай пайдалуу болбойт, жана сыз өтүп курулган ремонттордун баарын жокко чыгарат. Ошондуктан биз жылда мындай эме кылгандай ремонт кылганга мүмкүнчүлүк жетишпейт. Облустук санитардык көзөмөлдөө борбору облустун жана Жалал Абад шаарынын ишмердүүлүгү боюнча координациялык көзөмөл жүргүзөт. Борборго караган лаборатория жана дарыларды сактаган компанияда абалы кейиштүү болуп, өткөн жылы жаңыдан курулуп пайдаланууга берилген. Эми калктын ден соолугуна кам көргөн мындай кызматкерлер үчүн шарт жаратуу зарылдыгы да пайда болууда. Жаңылай Болотбекова, Манас Назаров, Жалал Абад шаары.